Урматтуу Россиядагы мекендештер, сиздерди 2022-жылдын 31-август күнү Тульская область, Заокский район, деревня Масалова 2 дарегинде Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 31 жылдыгына арналган «Кыргыз ынтымагы» аталышындагы улуттук спорттук оюн зоок өткөрүлөт. Биринчи, кыргыздын улуттук спорту улак тартыш, экинчи, улуттук кыргыз күрөш, үчүнчү, волейбол боюнча командалар арасында мелдеш. Мындан сырткары улуттук тамак аш, даамдар менен конокторду сыйлайбыз. Акчалай байгелер: күрөшкө 60 000 рубль, волейбол 60 000 рубль, аламан улак тартышка 150 000 рубль. Мындан сырткары дагы көптөгөн байгелер коюлган. 29-августка чейин волейболчулар, күрөш балбандары, командалар каттоодон сөзсүз өтүүлөрү зарыл. Андыктан ар бир конокту кучак жайып күтүп алабыз, деп уюштуруу тобу, Сузак районунун Москвадагы эр азаматтары. Башталышы саат 10:00, дареги Тульская область, Заокский район, Масалово 2. Байланыш номерлери: +7 903 663 95 14, +7 977 819 50 51.